Кыргыз калкым, кулак салгыла жалпыңу. Мактана келсек, Манас барда, маалыңда бийик той баркың. Кыргыздан Айкөл батыр көп, кылымдап келген салтың. Андагы заман башка экен, айтылган сөз аткан ок, аталардын антын аспетип сактап келишти, аздекте бизге беришти. Мойнума камчың илемин, башымды жерге ийемин, уяламын айткандан, улантам бирок артынок, урпактарга бере албай. Ушул жер бизге мурунку улуудан калган дей албай, илдетке калдым чалдыгып, ичимде жаткан дартымык. Ааламдай кенен жер элең, ал эмиң азыр той шартынук. Акыйкаттың ырдаган, абалтан бери сынбаган акындардын дою салтулук. Айтпасам эмне жүрөмүн, анда мен неге күйөмүн? Акындын ыйык жолунан адашпайбы жүрөгүм? Көргөн менен билгенде, көкүрөктө жүргөндө көп кыргыз, ой, сага айтайын, бүгүн бир көз алдыңа тартып. Узатып далай жылдардың, узатып кайгы жыр калды. Улуу журт кыргыз аталып, уланып жашап, той ырдалды. Учурап кээде чыгымга, убайым тартып, ой кыйналды. Уктатпай душман чапса да, уулга берип жыйганды, урухун сактап, жоготпой урпактарга ыйгарды. Эзели кыргыз унутпайт эл үчүн жанын кыйганды, учугун улап элимдин урматтап айтып сыйларды. Топто бир оң айтып көрөйүн бүгүн, тоголок башка сыйганды. Элимде батыр көп болгон, эчен эстүү бек болгон. Элчилик ишти шерттесең, 50 жыл жайнап чөп болгон. Кыргызда батыр көп болгон, кыйласы кызыл өрт болгон. Кыргын салса душманга, 40 жылдан кийин чөп болгон. Кыргыздын баскан жолдору кылымдан кылым кеп болгон. Кызыктуу далил азырда кытайлар салган чеп коргон. Ала Тоонун аймагың ал жерге чейин чек болгон. Тарыхтан тактап жатпайбы, анан так сөздү да кайдан эшек болгон. Терең ойлоп санасак, тескери баспай карасак, обдулуп ойлоп санасак, оң бурулуп той карасак, Алтай шибер өз жер деп айтканга тилим жарашат. Алп Манас туулуп өскөн деп ал жердин ыйык санашат. Карегиндей көзүндүн кастарлашып карашат. Бир тамчы кыргыз ал жерде бир атадан той тарашат. Билбегенге не чара, билгендер кайдан талашат? Куралса сөздүн кенени, кубаттуу күчкө эгеби, кулачын жайган жер экен кудайдын бизге белеги. Жаралса сөздүн кенени, жалтанбас күчкө эгеби, жайылып жаткан жер экен жараткандын белеги. Көз арткандарга бербеген элимдин далай эрени, теңирдин андан элеги. Термелтип канчаң эледи аталардын кайратын, ашыгы менен ченеди. Темирдей эрки болбосо, теминип чыгып келеби? Ал кезде биздин жер экен тигиң анжиян кокондой береги. Өмүрдөн артык санашып, өлүмгө тике карашып, өчпөгөн намыс болбосоң, өздөрүң гана ойлосо, өрүшүңө кенен мекенди аталар өткөрүп бизге береби. Калп айтсам, кара башымады карасы көп ужалган. Таржымалы жеримдин тиги Ташкентке чейин уланган. Көкөтөй жер деп жашаганда, көкүм бий деп кубанган. Эзелкиң өч душманды эрешим эр солтоной тейишкан Бишкек батырлар, атаке жайыл асылдар жеримден кууп чыгарган. Конуштуң ыйык мекенди коргогон үчүн кайрандар, элимден өчпөс сый алган Алимбек даткан үзүктөр ата журтум бүтүн деп, алар да кыргыз үчүн деп, эң асыл башың экөөнүн алынып, канга чыланган. Жер сатканды мындай кой, жеп ичкенден уялган. Туу кылып о кыргыз намысында аларың тулку бир абойгоң жыялган. Бир заман өткөн турбайбы, бийлеткен төргө касыңды. Куураган элим шоруңда, куулардын бүтпөс тойдорунда. Камчыбекең окшогон канчалар даргаң асылды, төрүңдө туруп жайлашты Төрөкул, Жусуп, Касымды. Кармап берди күн чыкпай кайра нечен асылды. Улутчул деген баатырлар ур тепки болуп басынды. Кечеңиштин көзүн билгендер Исхак Султан, Насирдин, эң Осмондун уулу Бекмамат о дүйнө кетип жашында. Каймактар кетип, кыргызым, кайра жанбай жылдызың шайладың ой далай алданып, шалдамаган аң эчен пасыңды. Азаттыктың алгандан оң асыл ойлор жанганда, эгемендик алгандан эң сонун болуп ой калганда, эстүү башчы келбеди эл үчүн күйүп жанганга. Бекзада бектер берендер, 6 миллион элден кемеңгер чыкпады десем, таң калба, эмнени айтып жатат деп эдиреңдеп арданба. Кайкалайсың жөнү жок кабаттап там салганга, короздой мойнуң койкойтот короосун тосуп алганга. Жетимдер жебез эт берип, торпоктой чоң ит багып, тообаны билбей дардаңда сураган сенден эч ким жок. Адал иш тапкан байлык деп актанып куру карганба, адал арам экенин аныгын айтып берерсиң. А дүйнөгө барганда четинен жериң сатылып, чек араң жатат ачылып, өз мекениң ойлобой өдөсүнүп бааланба. Мекенди коргош чоң милдет, мээнети күчтүү зор милдет. Ушул өмүр жалганда басып алган байлыгың баркы кетип жоголор башыңа мүшкүл салганда. Мекен бар ой, күйсүз жашарсың, мекен жок гана болсоң ой арманда. Кошуналар королуп, ашыналар доян кылып, жерибизди тар кылып, чегин тозу бою жатканда, жарабадың эстүүдөр барып казык какканга. Өзгөчө түштүк жеринде, өзбек, тажик чегинде, өзүнүн ыйык мекенин кимдити барды сатканга. Эй, кас көрбөсөң элиңди, кастарласаң жериңди, качпай жумуш аткарда, кайран эл керек болорду кызматка келип конорду. Кубатым мекен элим деп куру бекер какшанба, сооптун түбү тешик деп солдоюп басып кешик жеп, сооротуп өзүңдөй актанба. Соодагер болуп жер сатып, сом доллар санап мактанба, түбүндөн элге кас болсоң, түшөсүң бир күн капканга. Аллага шүгүр келтиргин ар дайым кеч жатканда, короосун тосуп мекендин кошолу салым мактаңда. Чек араны тактайлы, четте карап жатпайлы, калкым ачыгына кептин эй айткандай. Кошуна тостуң өлкөсүн чычкан өткүз менен, ашына бекем жаптырдың адам өткүз той чын менен. Биз жүрбүз кордоп мекенди биригең албай чыр менен, ар кандай жолго салышты ажолор биздин тың деген. 30 жыл мындан илгери акындын ушул билгени, а дегенде бийликке ал дегендери келишкен, акча, байлык, дүйнөгө жан дегендери келишкен, өлкөнүн бүтүн байлыгын тоногондор келишкен, өкмөттү бөрүдөй орогондор келишкен, банкрот кылып заводду жок кылгандар келишкен, өз курсагын өздөрү ток кылгандар келишкен, сан миңдеген малдарды сатып ичип аягы бок кылгандар келишкен, кайран элди кайгыртып шок кылгандар келишкен, тоголотуп кыргызды топ кылгандар келишкен, таз жорудай тарпиздеп талагандар келишкен, тойбоз иттей эринин жалагандар келишкен, тонолуп өлкө бүссө деп самагандары келишкен, тонналап жесе кулдушуп тоо курдап алганда камагандары келишкен, жемкордун иши курусун, жети атамдан калган деп жерди дагы сатышты, астындагың ал эмес кенди дагы сатышты, шайлоо болсо шанаңдап элди дагы сатышты, бедегесиң ыргалган белди дагы сатышты, ак карлуу тоонун чокусу төрдү дагы сатышты, акырыңы барып жаялар чиркин көрдү дагы сатышты. Кайран кыргыз аталар кадимки жерди сатпаган. Алар калкын таштабой качпаган, метрлебой жерди сатпаган, мекенин таштап качпаган, энчилеп жерди сатпаган, энесин таштап качпаган. Ала Тоонун ичинде ат менен коргоп мекенди, алдырбай жоодон сактаган. Алардай намыс бизде жок, ана мен кантип мактанам? А байлык десе жутунган, баш ийип коркпой кусурдан, Абыке Көбөш Алтарам ал кезде дагы кутурган. Бийлик десе жутунган, бир коркуп койбой кусурдан, куу тумшук хан аталып, Кудаяр дагы кутурган. Куу дүйнөңө байлык, бийлик деп, элим, кутулбай гана койдук ушундан. Кыркуруң элди чогулткандо, Кыран, Манас, Шергана баалаган ыйык мекенди Барысбек кагандын эл гана. Эш болгон бири бирине эрешим ганаң эл гана, үзүлбөй келген кыдымдан үзөңгү кууш бел гана. Кан көкөтөй аш өткөн каркыраң ыйык жер гана, ап келет пайда дешсе эле, алтының чыккан кен гана. Кана деп сурайт муундар, калк үчүн чыккан уулдар. Кагылам, элим, бер кара, эми башташа берсек жарабайт, башкалар бизди карабайт. Өспөсүн өлсөң экен деп, өзгөлөр келип табалайт. Төрүңөн өтүп кетсем деп, төбөлдөрүңө жетсем деп, эртеби кечпи аларың эшигиңди сагалайт. Ай дээр ажоң жок болсо, кой дээр кожоң жок болсо, колтугуңа киришип кожомолдоңду паралайт. Андайга элим кирбегиң, ак максаттан оң үндөгүң, бир бүтүн болуп ой кыргызым, эми биргели даңе гүлдөйлү. Ечен кылымдан бери карайдың элдигин түптөп тургузган, жаратман ата бабалар жан дубалынды кургузган, түбү кыргыз тукуму түптүүлүгүн туйгузган, уланткан жашоо жыргалды урматтуу көрүп уул кыздан, асынар кыйык дөөлөттү бойлоруна сыйгызган, өлүү дүйнө топтобой өнөрдү бойго жыйгызган, ааламга даңкың угулуп ашкандай саны жылдыздан, касиеттүү жер Кыргызстанда эми калтырба да Кудай ырыстан.